Кара дуба жана сыйкырдан сактануунун жети амалдын төртүнчүсү бул дем салуу. Өзүгө же ооруп жаткан адамга Куран аяттары менен дем салып, үйлөп коюу. Дем салыла турган аяттар: Фатиха сүрөсү, Аятал Курси, Фалак жана Нас сүрөлөрү жана дагы Араф 117ден 122ге чейин, Юсуф 81, 82, Таха 69, Тоха 69, сыйкыр темасына байланыштуу аяттар. Ушуларды окуп, бүт денебизге дем салабыз же ооруп аткан адамга дем салып беребиз, үйлөп коебуз. Кара дуба жана сыйкырдан сактануунун жети амалдын төртүнчүсү бул дем салуу. Өзүгө же ооруп жаткан адамга Куран аяттары менен дем салып, үйлөп коюу. Дем салыла турган аяттар: Фатиха сүрөсү, Аятал Курси, Фалак жана Нас сүрөлөрү жана.